Агай, жумуш болсо караштырып бербейсизби? Кышында жумуш жок, кыйналып атабыз. Охрана похрана болсо болор эди, агай. Жумуш дейсиң? Эй, сендей жигиттер деген охранага эмес, жакшы бир жумушка киришиң керек. Өзүң боюң узун, красавчиксиң. Сага жумуш эле. Эй, мына жумуш, мына. Эртең саат 10го кел, кечикпе. Эртең саат 10го, кечикпей жок. Чачыңды тарап, классика кийинип, мощный болуп, рубашка кылып кел. Анан эмени унутпа, моюнду, шеяны обязательно, моюнду кылып алып, мындай кылып алып кел, хорошо? Эртең 10до күтөм, кечикпей кел, жакшыбы? А, азыр чалам э сага. О, салам алейкум, токе, красавчик! Мына чыйрыктырып эле, сонун, мына стильный, солидный болуп эле. Каяктан, жакшыбы? Жакшы келип алдыңбы? Жакшы, жакшы. Офисиңиз жакшы экен. Ооба. Жумуштар? Биздики ушул жер, мына, кудайга шүгүр. Биринчи келгенде эчтекем жок болчу. Өзүңүн зарплатаң жетеби өзүңө? Эми, агай, мен Мына, жетпейт өзүңүн зарплатаң. Мен да ушинтип ушул жака келгем. Азыр эчтеке жетпейт. Азыр мына, кудайга шүгүр, жол киреме акча жок жүргөн күндөр болгон. Азыр шүгүр, мына, цепочка десең толстый десең толстый, тонкий десең тонкий. Мен сага бир окуя айтып берейин ушул жөнүндө. Ушул жерде иштеп, зарплата аздыгынан өзүм атама 221 Мерседес үлгүсүндө ак машина подарка кылдым. Эми жанагы атам жаш баладай сүйүнөт го, жаш баладай. Мына, эң негизгиси болуп атат. Азыр деген кварталда могу Нур Заман болуп атабы, эң заманбап үйлөр. Английский кварталдан 2020 мына бүтөт. Трехкомнатный үй алгам там, буюрса. Мына, болот. Сен окудуң белең бир билим? Жок, агай. Эч нерсе болбойт. Компьютер колдонгон эмессиз кайта? Жок, компьютер кармаган. Эч нерсе болбойт, эч нерсе болбойт. Главное, сен маякта иштешиң керек. Жөн алар деген кетмен чаап, груз көтөрүп, өздөрүн кыйнап жүрө берсин. Сен биякта ишти кылабыз, буюрса, иштейсиң биякта. Агайыңды билесиң да, 2-3 күн жок болуп калдым го. Ооба. Өзүнүн стилинде Кытайга барды го, чиркин. Барып господин Ли тосуп албады өзү, чыйрыктырып маймылдар менен элечи. Ошондо билесиң да, сумкада постоянно банан жүрөт. Анан маймылдар менен тосуп алганда, маймылдарга мынтип туруп бананын алып берсем, жебейт. Агай, ошондо эмне кылыш керек? Эмне жумуш, эмне кылабыз? Биздин продукция, өзүңөн ичип баштап көр. Аны ичкенден кийин УЗИге барасыңбы, анализ тапшырасыңбы, кубандан соо болуп калат. Ошол продукцияны өзүңөн баштап көр, өзүң ичип көр. Андан кийин сен уже ичип көргөндөн кийин элге предлагать эте баштайсың сага берген шифасынан башка. Мисалга эле сени алалы, ооругансың да, дары дармек иче берип, ичиң баары аптечка болуп калган уже сеники. Мына, кошуналарың барбы? Бар. Ошолорду бир команда чогулт. Сен, мисалы үчүн, жекуну тартып келсең, жеку такуну тартып келет, таку макуну тартып келет, макудан кийин жакуну тартып келет. Ошентип бир команда болуп чогуласың. Мына, сага уже акча айлана берет, уже сенин статусуң көтөрүлөт. Уже бир жылдыз эс го дейм, уже бир жылдыз эс, акча келе берет. Уже бир жылдыз бар, андан кийин үч жылдыз, төрт жылдыз болгондон кийин уже звездасы, звездный болезнь болуп, акчаны алып эле жата бересиң. Болобу ошол, жага жагабы? Сен эме, бул жумушту башташ үчүн сенде паспорт барбы? Мен бияка деген регистрация кылайын. Азыр регистрация дагы 500 сомдон болуп атат азыр. Бар, агай. Мына паспортуң. Азыр биринчи этажга түшөсүң, сага бүт продукция берет. Анан буга деген баштаганга 5000 сом керек. 5000 сом бар да азыр сенде? 5000 сом жок, агай. Канча бар азыр жаныңда? 2000 бар. 2000, 2000 боло берет, 2000 менен баштайбыз. Азыр мен бияка жазып коеюнчу 2000 деп. Бул дармекти ичкенден кийин проверка катары өзүбүздүн продукцияны өзүңө ичип көр. Муну ичип, муну саткандан кийин кубандан соо болуп калат. Сен көр, мен көр, акча мани мани келе берет, акча иштей бересиң. Зачем сага грузго барып белиңди оорутуп, мээң иштебесе, кетмен чаап жүрө бересиң? Жөн го, алар кетмен чаап жүрө берсин. Иште, иштеш керек. Тойчуке, жумушту азыр. Азыр эле баштай берейинби, агай, эмне кылайын? Пияз экенсиң го сен деген, будущий миллионер. Команда, круг создавать эт, кошуналарды баштайбыз буюрса. Болду, агай, болду, агай. Все. Все, мейли, а, ассалам алейкум. Эй, чыйрыктырба, чыйрыктырба. Болду, агай, болду. Чыйрыктырасың го, чиркин. Папа, кандайсыздар? Жакшы жумуш таптым мен. Акча салып бересизерби? Иштесе болгудай экен бул.